Лазар деп бир киши ооруган. Ол Вифания деп жүрттан болгон. Бу жүртта Мариала онун сыйны Марфа жаткандар. Айраканды баалуучулу жараш жыттуу майла сүртүп, будун боюнун чачылы арчыганы бу Мария болгон. Оруй берген Лазар десе онун карындашы. Кайрахан, сенин карузыган кижиң ууру жадыры. Деп айтарга эжелүү сыйындуу ого киши ийдилер. Иисус муну угала айтты. Ол оору өлөрүнө эмес, Кудайдын магына. Ол ажыра Кудайдын уулу макталарына. Иисус тезе Марфага, онун эжесине де, Лазарга да карузуп жүргөн. Лазардын ооруп жатканын угала жүргөн жеринде эки конду. Мунун кийнинде үрөнчүктөрүн айтты. Кайра Иудейге барады. Рави деп үрөнчүктөрү айттылар. Бу жаңы жуукталы иудейлер сени ташташып алып өлтүрөргө сананган жок беди? Сен оштон ооруп барып жадыңбы? Иисус олорго айтты. Түштө 12 саат эмес беди? Түштө жүргөнү бу делекейдин жарыгын көрүп тура күдүрүлбейт. Түндө жүргөнү дезе боюнда жарык жок болуп күдүрүлөт. Манайды айдала онун Лазарын ажыбы суюктай берди. Эмен аны ойгозорго барып жадым. Деди. Үйрөнчүктөрү айттылар. Айрахан, ол уюктай берген болсо, жазылар. Иисус онун өлгөнүн айткан. Олор дезе деген уйкусун айтты деп санангандар. Айдар да Иисус олорго чекесин айтты. Лазар жада калды. Силерди бүтсүн деп анда жок болгонума силер үчүн сүйүнүп турум. Жоого баралы. Игис дейтен Фома өскө үйрөнчүктөргө айтты. Биз да баралы. Үрөдүчү эле кожо өлөлү.